Ассалам алейкум, урматтуу достор! «Жигиттин гүлү» киносунун бүгүн жабык көрсөтүүсү Бишкек шаарында болуп атат. Эртең буюрса, Ош шаарында болот, бүрсүгүнү болсо Москвада болот. Келиңиздер, баарыңыздарды чакырабыз. Биз дагы ал жабык көрсөтүүдө, кинотеатрда болобуз. Келгиле, «Жигиттин гүлү». Рождения дедушки. И в этом году ему исполняется 80 лет. А я ему обещала, что я приеду со своим парнем и познакомлю. И в чем проблема? Ну а проблема в том, что мы с ним именно сегодня поругались. Спросим кого-нибудь. Алло, Айшата, кандайсыз? Вы будете всего лишь там 3 дня. Алло, Кана, привет. Как дела? Ладно, спасибо, Никита. Жок, мен андай жумушка барбайм. Мен эмне, жинди болуп турмунбу андай жумушка барып? Анда бампер төлө. Барам мен андай жумушка. Эмне, барбай жинди болуп турмунбу? Барам. Баарыңыздарга салам, достор! Биз бүгүн Эта Медиа командасы Самат Эркинбековдун экинчи тасмасы «Жигиттин гүлүнө» келдик. Бул тасма сиздерге жагат деген ойдобуз, комедия жанрында экен. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар, биз баштайбыз. Аманбаев, фильмиңер куттуу болсун! Кандайсыз, жакшысыздарбы? Кош келдиңер. Сиз менен сүрөткө чыксак болобу? Болот, ооба, бирок батыраак э. Эй, блин, деди, тайке кайра келип тур го, эй. Келсе келди да, ачалыбы? Жок, эй, ачпайбыз. Короче, азыр унчукпайбыз, эшикти да ачпайбыз. Анан кайра чай сурайт деген келип алыпчы. Чын эле, кыйынсыз да. Ой, кандайсыңар? Ой, эмне эшикти ачпай атасыңар? Ой, кандайсыңар? А, бактылуу болуңар. Чай болгон, чай ичели, бас, бас, бас. Эй, Мадалена, могу тайкебиз болбойт, эй. Мен айтам, азыр кирип барып эле: «Күнүгө келе бересиңби? Биздин деле жашоо бар да, эй. Биз буга карап жашабайбыз да, күнүгө буга чай берели», — депчи. Сый бололу, болду, мен айтам. Эмне, сыйлап коелу, күндө эле келип атты беле. Эй, вот именно, күнүгө келип атпайбы, Мадалена. Жашайбызбы биз? Бетине айтам мен, короче, азыр. Чай кое берейин э? Кой тур. Тайке, биз силерге бир нерсе айтайын дегенбиз, короче. Эй, күнүгө келе бербегилечи. Силерге чай берип атып эле күнүбүз өтүп кетип атат, эй. Чай дагы калбай калды уже. Болду да, үйүңүздөн эле ичиңиз да ошол чайды, эй. Күнүгө эле келе бересизби? Болду да, эй. Атайын көрү ачык чындыкты бетке айтып, тайкени тарткан турбайсыңбы? Ушу сенде бир нерсе бардай. Аныңды кой. Андан көрө чай кой. Ой, ал эчтеке эмес. А бүгүн жатып кетем, коркпогула. Тайкеңерди сагындыңар да. Ой, әкелчи. Сага бир нерсе айтайынбы? Ой, тетиги келиниң жакпай атат. Эмне, анча эмес ушу. Ошо, чайды оң бербеген дейт да.